Assalamu alaikum dostlar. Kandaysınlar? Premo efirim başlandı. Girip atkanlarga, görüp atkanlarga abdan kulaştamın. Wa alaikum assalam. Uçuraşular, salam alaikumdur boladı. Jakşı. Так, саат жети болду. Ва алейкум ассалам. Салам алейкумдар. Учурашуулар абдан көп. Суроолорго жооп берейинчи. Сизге эмне болду? Арыктап кеткенсиз дейт. Эми биздин эл кызыктай да. Эми арыктап кетсе тим эле жүдөп калды, чумоосу чыгып калды. Анда эми мессенджер жибербей турбасы шыкылдатып же или мешаешь что ли? Көр ооба. Масканы күтүп атсаң көр да, эмнени күтүп атасың? Эми артап кетсе эле чумоосу чыгып калды. Андай эмес, андай эмес. Семиздик наоборот оору бул. Семиздик деген лишний салмак, лишний жир, лишний суу организмдеги. Лишний лень, неэстетично, некрасиво семиздик деген. Наоборот арык болуп туруш керек адам деген. Ошол атайын целенаправленно арыктагам. Билесиңер да баягы YouTube'da kanalımda emi var. Spor zalığa varganım, jügürüp 3-4 kilometr jügürgönüm. Çerezden spor zalığa varganım, diyeti karmaganım. Oşol öyle. Dile sabırlılığı, krasatı, e molodust. Oşol öyle bolgon öyle. Anan artap ketti, anan tingit taramin. Oşol artap ketken. Ekinci soru. Dağı. Мен бирден суроолор боюнча эме түшүп койгом. Дешет экен деген рубрика. Дешет экен, дешет экен. Эл өзү белек чыкты, дешет экен. Саясаттан эле эмнеге ыргы өтүп кетти, дешет экен. Эми эмне ырдагым келди, ырдап койдум, анын неси бар экен? Эмне саясатта эле жүрбөш керек өмүр бою? Анан дайым мынтип ашат экен, арсызданышып. Ой, бул кандай киши эле убагында? Ой, бул убагында кандай киши эле? Карачы, бечара бол ордап калып. Бечара ырсылар бечара болсо анда силер кимсиңер вообще? Ырсылар деген билесиңер, самый миллионерлер. Биздин эле Кыргызстандын ырсылары. Тигине 1 миллион долларга асап эмнеге алып атышат? Мингендери клопочный машина ырсылардын. А силер анан тигинтип калды, минтип калды. Өзүңөр жашагандар квартира. Түрткөнүңөр тачка. Жүргөнүңөр Россия. Кайра келе албай ысып чогуп, сол элеси бул элеси болуп ысып чогуп атасыңар, анан кайра дагы сынтап бул кезде чоң саясатчы эле анан бечара ордап калып туруп, бечара ордап калган жокмун мен. Мен ниетим нравится. Понимаете? Ошол. Анан мындай деген ушактар бар экен. Айдар менен Максимден таяк жеген, анан ушинтип калган. Эмне минтип калыптырмын? Мен болгон эмес ошол. Айдар менен Максим өкө тең досум болчу. Мына азыр ачыкка чыгайын. Мисалы Айдар менен Айдар Акаев менен 2000-2001 жылдары экстрасенс эмеден Индира Исманкулова деген бар. Ошонун офисине жолоттурчубуз. Ишенбесеңер барып сурагыла тиги эмеде офиси. Белинский Бокомбаевада жайгашкан. 2002 жылы досум болчу. Анан революция болуп Балбакыш качып кетти, жакында өлүп калды. Абдан кейидим, абдан кайгырдым. Айдар Акаев досум болчу да. Анан ал кандай чалып мени сабатып калат. Андан кийин Максим жөнүндө ушак чыгара баштадым. Максим Бакиев ушинтип мотоцикл сабатып коюп. Ал менен бизнес партнерим болчу, ал кандай чалып мени сабатат? Ушундай апенди чалсыңар да эл журт. Өзүңөр жомок чарбасыңар да, өзүңөр ошого ишенип, бириңе пихать этип, толкать этип, ойнотуп калат да, тигинтип калат. Айтып калган эмес, баары ушак, баары жалган. Өкө тең менен досум болчу. Так, төртүнчү. Часто задаваемый. Жаш аял алып, жаш аялы муну ырдатып бийлетип койду. Жаш аялына жагын айында болот.
Ой, жаган бай эле. Эмнеге мен жаганы? Мен бирөөгө жаганы ырдап сырдабайм мен. Бирөөгө жаган айын ырдап ырдап билебейм мен. Ырдап билебей койсом деле жактырат ал. Жашай алам мен. Кокмаштар көпсүңөр да жабат. Ушундай эле порто сызгырда. Мен просто спортивный форма надо соблюдать. Веселье души, равновесие души надо сохранять, соблюдать. Ошон үчүн ырдап бийлеп өзүмө жаккан кылып атам. Анан дагы айтышат экен. 5 жылдан бери домашний арестте отуруп кыршасы кетип калды. Кыршам кеткен жок 5 жылдан бери домашний арестте. Это силердин кыршаңар кетти 2 ай отуруп карантинде. Биз жолуп мушташып балдарыңар сабап булчулатып. Асын өлүп 5 жылдан секирип. А мен деген өткөндөр айткандай нервим, мен өзүм күчтүү адаммын. Психикам күчтүү. Ошон үчүн 5 жылдан бери ставля келтам. Домашний арест болуп үнкүйгө отуруп калган жокмун. Азыр мен баардык жака бара алам. Мисалы, бизнеске барам, жумушка барам, келем, свободное передвижение по городу, по Кыргызстану. Только за границага чыга албайм болгону. Болгону ошол, а так ушул жерде эле адаммын мен. Ойлоп атасыз, домашний арест болуп үнкүйгө отуруп үйүнөн чыкпай отуруп калды. Жок, андай эмес. Бизнес проект кылсам болот, концерт, гастроль кылсам болот буюрса жакында. Ошол анан супермаркетти аралап жүрөм, стадионго аралап барам. Жүгүрүп жүрөм стадион, үйүм жанындагы стадионда. Анан спорт залга бара алам. Силер деле адамын деп атпайм, айтпайм. Болгону эле ошо бир жумада бир колония посадкага барып отметка кылам болгону. Мыйзамды бузбашың керек, тартипти бузбашың керек. Ансыз деле тартып бузам деп бир жыл зонага отуруп келдим барып. А, кстати, зонада блатной отурдум. Зонада блатной, борзый. Конечно, закрытый режим кармайт бизди мусулмандар, 100 жакын мусулман. Эми ар кайсы зонага баргандай да, кээ бир жерде 100 мусулман, кээ бир жерде 200 мусулман. Ошол бизде закрытый режим кармайт барып. Ошо закрытый режимде отурдум, блатной, борзой отурдум. Эч ким тоготкон жокмун, любой жерде борзой жүрөм деп билесиңер мени. Ашал. Ошол мени саясаттан кетип ырсыкка өтүп бечара болуп калтырып мен аябай эле оол айтып коем. Өзүңөрдү аягыла, өзүңөрдү. Мен аяп эмне кыласыңар? Менин үстүндө үйүм бар, астында джипим бар, кылган бизнесим бар, доход кирешелерим бар. Дес оолум ордунда. Жаш келинчегим бар. Энем бир туугандарым аман эсен. Дүйнөм түгөл. Иштерим жакшы эле жүрүп атат буюрса, ден соолугу ордунда. Мурунку брактан балдарым бар. Чоңоюп калышты уже. Мен эң бактылуу адаммын, мен эң бактылуу адаммын. Анан мени аяп эмне кыласыңар өзүңөр? Квартирада жашап жүрөсүңөр 80% мыңар. Квартирада жашап жүрөсүңөр. Ар кайсы жакта дүйнө жүзүндө тентип жүрөсүңөр гастарбайтер болуп. Анан мени аяп койсуңар силер. Силер мени аяган даражага жетип калдыңар. Өзүңөр да аягыла. Так. Дальше. А, 50 жаштан ырдап баштап алдыңыз буугандай. Кеч эмеспи дейт. Эми силерге айтпаймын, колхоздун мышлении да, особенно бул провинция колхоздордо жашагандар, айылдарда жашагандар. 40га чыкса кардым дейсиңер, 50га чыксаңар өлүмгө дайрын баштайсыңар, уже өлүүгө. 60га чыкканда чындап эле өлүп каласыңар карып. Антип, всё зависит от мышления. Ал эми мен городской болгондуктан 50 жашта кыргыздын илгерки макалы бар. Эр ортону 50 деген. Эр ортону 50 деп коет. Мен эр ортонундамын азырчы. Анан өзүмдү 80-90го келсем буюрса, ошондо гана кардым деп эсептейм. А так кардым өзүмдү эч кыз эсептебейм. Эгер эле 70 бай, 80 бай, 90 бай деген балдар төрөлгөн.
Ошондо илгерки кишилер сөөктөр күчтүү, там дес ол таптаза болчу да илгерки кыргыздардын. Азыркылардан мирашталып кеттиңер. 40'ка чыкса карады деп, 50'ге чыкса чал болуп калды деп. Өзүңөр чалсыңар. Ал мыслеген зависит эле. Мисалы, ырчылыкка кечмесин, ырчылык эмнеге кечти? Мисалы, моу дүйнө өлкөсүндө да Джон Ларкин деген. Таанысаңар YouTube'тан көрүп койгула. Бул 52 жашында мировой хитин 52 жашында да чыккан. Джон Ларкин. Боб Марли деген негер. Боб Марли. Бул деген 60-70'инде ырдап жүрөт, ырдап жүрдү. Голосун болсо ырдай бересиң да, 80-90 болсо ырдай бересиң да. Биздегилерден санасаң Сосо Павлиашвили, Леонтьев, Толодотко. 70'ке 60'ка чыгып калдыр деп атышат. Эми мен алардай ууруп эмгени замахивайбыз. Ну для себя пою. Вам то что, билеңер кетип атат. Жакпайм ба кете бергиле, кызыктайсыңар эми. Деги, мисалы мен деле могу лентамдан алдыма чыгып калат, Facebook'танбы, Instagram'данбы, жакшы мен өзүм жакшы көргөн мировой звезда ырслар чыгып калат. Анан укум керек мисалы Modern Talking чыгып калат асындан. Эме чыгып калат, ар кайсы мен жакшы көргөн ырсалар фристайл чыгып калат. Угайын дейм, 3 мүнөт эле ашып кетсе, 3 мүнөт кээде убактым болбой калат. Сохранениеге калтырып коймой, кийин убактым болсо болгон анан и то дагычы өзүмдүн. Мен өзүмдүн любимая звезда ырсларымды укканга убактым жок. Силер мени издеп жүрүп угасыңар дагы анан үшүнү анан тигиби деп жаман жуман комментарий жасасыңар. Жазбай эле коелу комментарий башында бир эки видео ырында окугам андан окубай калдым ужечи. Кечээти толгодо арыз келбе деген айтып атат КТРден. Мен башында тышалап жүрдүм андан окубай калдым. Турулар окуй эле кош керек. Мисалы ошол эле хейтерлер кыргыздын мыкты чыкмагууларын түбүнө жеттиңер. Мисалы Сыдыман, Даниэль Ажиев үчөөбүздүн статьябыз бир эме деген. Улар хейтерлердин назарын тартып атабыз да. Мен дагы 12-13 жылдары оор журналисттер менен чабыша кетип алар хейт жасай бергенден орустар оозуңарды баскылачы деп баарын затыкка айтып алар менен чабыша кетип 13-14 жылы анан алар заявление жазып ошол азыркы наказание жаза тартып аткан жазамдын бир статьясы ошол хейтерлердин азабынан да азыркычы анан статьям ошол ошонукундай эле Сыдыманыкындай Даниэль Ажиевдикиндей. Сыдыман болсо жакшынакай сүйлөп аткан блогерлер анын түнү жеттиңер аны тии бу деп хейт жасап атып. Даниэль Ажиев 7 миллион сом тараткан ал бакшты өкө горячий болуп экен мына оозлорун алып жетпей кирип кетишти. А мен болсо русскоязычылар менен чабыша кеткем 13-жылы. Анан комментарды окубайм. Комментарда мындай да. Мисалы бир ырдаган видеомду 70 миң киши көрсө, статистиканы эле силер ушундай эткилечи. 70 миң киши көрсө, менин азыр видеом ушундай көрөт. Немени 70 миң? 50 миң, 30 миңден көрүп атышат. Бир эле видеомдо. Анан мисалы бир эле эмеден, бир эле страницадан, жалпы интернеттен терип келгенде мен эсептеп көргөм, бир жумада 1 миллион киши көрөт экен. Бүт эсептеп келгенде 1 миллион киши нормальный адыл. Жаккачы көрүп атат. Болсо ырдаганым жакпаса 1 миң, 2 миң киши көрмөк да шешим көрүп болмок да. Анан ошондо мисалы 70 миң киши көрсө 300 киши жаман комментарий жазса мен эң башында эсептеп көргөм. 700'ü жакшы жазса комментарий, 1000 комментарийден. Калган 69'u 1000'i 70 миң мисалы зрителден 70 миң зритель. Силерге кыкеңдерге майдалап түшүнбөйсүңөр азыр. Тупет этип калгансыңар. 70 миң киши көрдү мисалы. 70 миң киши көрдү. 70 миң киши көрдү. 1000 киши комментарий жазды. Анын 300'ü жаман. 700'ü жакшы. Зато 69 миңин молча да бирет, молча жагат жаккан чунчуп койду. Болбосо алар мага петиция жазган жокту. Нурлан Мотов ырдап асында петиция жаз, баары ошол 69 миңин 60 миңи жаман коммент жазса анда кичине ойлонуп калмак мына кок болбойт го деп. Мунчугушкан жок, посторонний наблюдатель. Так что 70 миң кишиден 300 хейтер. Это для меня ничего не означает. Тфу да, мындай хейтерлер да мындай. Алар эмне ясна, мен хейтерлерди бөлөм бөлүктөргө. Мисалы, мондай категорияда эсептеп койбой ойлосо го. Жөн эле кашыны эле мисалы айтып атпайбы, мен любимый ырчыларымды кээде окуганга көрүнгөн убактым болуп алат. Түрүйем да лентагачы. Сохранить аны көрүнгөн убактым болбойт. Мисалы, Modern Talking, мисалы жанагы фристайл,
50 центтерди көргөн убактым жок, кайрачы ошо менен калып келет акчуштар. Ана мени Эринбей көрүшөт дагы, шашпай. Эринбей ошол 70 миң киши, ана бири 300ү жаман комментарий жазат. Мен ошо 300 кишини мындай элемелерге бөлөм, категорияга. Биринчиси жанагы инвалидный коляскада отургандар болуш керек. Инвалидный коляска злой на судьбу. Экинчилери нищийлер абдан злой. Үчүнчүлөрү шарыятта айтылган адамдын шайтандары, шайтандар да булар. Адамга жакшылыгы жок, көрө албайт, иштар. Категория бөлөрсүн, кара жерсин, өчүлөр өзөрү менен кесинчи. Ишинсе ошол да, короче. 70 миң киштер 300 киши это. Тфу да, баачы. Капля море да. Жасай бергиле. Мен окуй да алам андан. Бир окуп көрдүм башында, анан окуй да алам. Зато статистика мою пользу. Так. Андан тышкары караоке ырдаган жок, караоке экенин кайяктан көрдүңөр? Бул музыкальный центр Минусовкасы менен. Минусовкасынын колундагы ошо ырдайм. Жана ырдап аткан ракасыңар, жана Шатунов ырдаганымды өзбек жеке ырдадым. Карасаңар телевизор оң жак колдун астында калды. Негизи караокеден телевизорду карадаш керек да. Бул караоке эмес. Минусовка, музыкальный центр. Просто сөздөрүн жаттайм, бир жумадан бир жума жаттайм, 10 күндө бир ырдап чыгып атпайм, ошону жаттайм. Өзбекчени да жаттайм ба. Анан мен ошол тиги айтып атышат, кошуналар эми ошо хейтерлер эмнеларын билбей, кошуналарына бак жалко болдуго, кошуналарына жалко болдуго. Кошунам менен силердин иши керек эмне? Мисалы мен мисалы кошунамды, мисалы могу музыкальный центрди 15-16 койсом звугун угулбайт, өзүмө гана угулат ал. И тартып аткан видео камера гана угулат. Эси 18-19 койсом о бакырат. Эмеде музыкальный центр бакырат. Анан хейтерлер эмнеларын билбей, анан ошо кошуналарына жалко, кошуналарына жалко. Себе жалей деп атпайм хейтер. Артыгым ойлоп атасың, ошондой койсо эле этаж үйдө бул мен эме кылгам, под студия жасап алгам. Бир комнатасын студия кылып алгам. Өзүм ырдай турган музыкальный центр там баарын анан андай эле жалы болуп атса особнягим бар, кетип калам ага эмнеси. Особнягы килтеген там коро жайы менен там даже клип тартсап атайын дедим. Коем да даңкылдатам, дүңкүлөтөмбү. Силерди да конокко чакырам. Так. Чыпалак тууралуу. Чыпалак деген былтыр ошол тиги кашыны эле көргөнгө ошол атагын чыгарам деп эле дүңкүлдөй берген эме экен. Эми ушу атактуу кишилерге асылып эле ошо менен өзүн атак күтпөй эле койбойбу? Тиги былтыр чыгам деп чыкканда мен кой үкө жаш бала экенсиң, лучшандан көрө бир проекциялуу кинога тартылалы, рэп ырдайлы деп айткан эсиңер, ютубта бар ошол. Көп эле просмотр болгон, 100 миңге чейин ар кайсы сайттарда. Анан болбойт кашына эле кайра. Анан мен быйыл кашына бергенден айттым ба, тиги эмне эле жана Барс медиага чыгып ютубтагы кашынган эмекенсиң, давай чыкса чыгалы однединге десем, анан окуп алып кайра чыпалагын тышалап качты, то есть чыңырып качты да коркуп. Кой андай болсо мотум сөзүнө турбайт экен, чыкпайм дебеди эле кайра чыгам деп атат. Андай болсо орто спонсор чыксын, 100 000 доллар, 20 жылкы, 10 сан уй, 20 кой деп невыполнимый условияларды коюп чыпалагыңар өзү качты. Опять эле Барс медиага чыкты. Анан өзү кашынып тийишип алат дагы
Жаш болоду, кашыды тийишип алат да анан кайра качканда анан эмне кылдыйсың анан? Эми кайра баштады концертин. Бүгүн эле окудум, не дейт? Мотоюка менен жумуртка жегизем дейби, жумуртка ичирем дейт. А мен сага билесиңби, чыпалак. Калбасам 28 сантиметр. Калбаса сору жутам мен сагачы. Калбаса, түшүндүңбү? Сороосуң. 28 сантиметр жоон калбаса сорп көрүңдөр, ошону сору жутам мен сагачы. Так. Өзүнө жарашып бурат атам. Ал не деген сөз керем? Жумуртка ичирем. Жумуртка ичирсем эмес айттым, калбаса сору жутам мен сага. Билесиңер да. Мен деген зонада блатный отурган. Даже камчы воорумда тоотпойм. Иди нафиг деп иштейм. Воровскойлоруңда эч ким тоотпойм мен. Анткени мен мусулман, мусулмандан коркот булар. Баягы Сирияда башка жерлерден коркуп калышкан буларчы. Баш көтөрүп сүйлөй албайт бизге. Мен любой жерде борзой блатный жүрөм. Мен ырдаган ырларым мына авторлор өзү жазып атат. Өткөндө анан айын ырдасам, бул айтып атпаймы, кыргыз ырлары муңдуу бар эле. Пессимизм. Ырын жакшы экен деп угайындап атсаң эле телевизордон көрөм го күнөгө тиги кыргыз ырчы кыздары, балдары. Мүмкүн тексти веселый, музыкасы подводит да. Нудный музыкасы. Музыкасы жакшы болсо, ыры кайгылуу да. Өлгөндө калдым тигиптин минтим. Ошон үчүн көп орустун то есть кыргыздын ырларын көп ырдагым келбейт. Анан тандап отуруп веселойшу экен деп туруп тандап отуруп туруп веселойшу экен веселый ырышу экен деп туруп анан айынды тандап туруп ырдап койдум эле. Авторуна түптүз жатырмын. Автору Дорон Жолдошов резко чыкты, супер басты фейсбуктан. Апшасы айтып кеттик, анан ал мени чакырды. Карантин бүткөндөн кийин Жаш Кыял тобуна келиңиз, студияма келиңиз, ыржаштырабыз, иштешебиз. Так что автору, Ананайнырын автору, Дорон Жолдошов өзү жактырып аткандай хейтерлер. Быжырабай жаңардас отурор элечи. Иштар хейтерлер. Авторлар өзү композитор өзү чакырат. Так что мен жакында Жаш Кыял тобунун солисти катары да көрүп калышыңар мүмкүн. Ошол. Андан тышкары композитордон тышкары композиторлордон тышкары тиги белгилүү ырчылардан Сыймык Бейшекеев постоянно супер лайк басат деген эмелерден фейсбуктан Сыймык Бейшекеев, Асхат Мусабеков ырчылардан Куанычбек Сатаев Добр өткөндө инстаграмдан лайк басты Гүланда Айзада Жаңгырчиева Назира Айтбекова кандашым. Ну көп эле ырчысы. Шоу менен ырчылардын баары эле жагат. Болбосо ошону айтмак да, койчу, токтотчу демек да. Деген жок да, значит. Значит, жагып атам. Анан анан дагы бир сунушчу жок абдан оригиналдуу Михаил Мырза деген бар орус улутунда жигит кыргызча сүйлөйт интернетте видеосу бар билесиңерби Михаил Мырзаны ошол айтат карантин бүткөндө мен тамада болоюн сиз үчөөбүз группалоолу дейт сиз ырдаңыз бек вокалга бирөөнү аласыз дейт бек вокал деп коет
бек асло бек арткы арткы вокалда арткан арттан коштоп турат жаңыртып. Жакшы тоже народный тор солмок. Элесесе тойуңарда буйурса тойлорго жол ачылсайчы. Тойлорго жол ачылбай дагы. Тиги тойуңарда эле кырса сүйлөгөн орус тамада алып барып атат. Мотуй урдап атат Нурлан Мотуй. Бек вокалына дагы бир жакшы ырсы да. Жакшы болсо керек. Бирок буга кстати, тойлорго да чакырып атпаса тиги эмелерге тойлорго уже 6-7 заказым бар. Өткөндө чыгарбадымбы? Инстаграмдагы эме бирөө $1000 чакырды. Бирөө $500 чакырды. 708 ушундай соодалашып кетти акчаны. Ошол. Анан так что эми саясат боюнча. Саясат боюнча президент Сооронбай Жээнбеков молодец азамат байкем. Душманым мени убагында каматкан Алмазбек Атамбаевди каматып берди, чумоосун чыгарды. Ошон үчүн эле мен бул ишин абдан сыйлайм, суроо өткөнчө колдойм. Сооронбай Шарипович барктарынан, барк машиналарынан колдойм. Азамат киши, молодец. Иштер алга жылсын. Менде билесиңер, трайбализм жок, национализм жок, регионализм жок. Бирок эми статья Сыдыман, Даниэль Ажиевдин чөйрөсү окшош болгону просто биздики эме там. Эмне эле жанагы эл аралык мамилени косту. Мен коштуканда эмне айтып атпаймынбы? Хейтерлер, орус көзүнүн журналисттер сайлам деп, азыр бүт терпи мен потерпевшим терпилам болуп жүрөт баары. Мен срок матаю. Хотя и домашний. Ну все равно это. Анан бул ошол тиги Бакш тиги Даниэль Азизди жөн эле жазып койдуңар, анда эле тиги ана боо деп жазып бер. Ошо хейтерлерди ошентип айтпайм, окубаш керек. Кийинке чыгам деген ийгиликтүү кишилер, успешный кишилер. Мен силерге берип советим. Хейтерлер болуп келген, булар деген кыйынбы чыгып видео сүйлөсүн хейтерлерчи. Видео сүйлөлбайбы? Ал жазып койгондо ал любой дурак жазып коет. Эмне деп жазган мас кишилер отуруп жазып коюшу мүмкүн. Эмне жазган бир тез өзү таң калып калышы мүмкүн. Ушуну мен жаздымбы депчи. Же психик болсоң жиндиздер эле жазып коюшу мүмкүн комментарийчи. Бул комментарий жазгандар булар безуспешный, неудачливый адамдар да. Анан ошол эмне кылайын анда? Так, сөздөрүм бүттүбү? Суроолор бүттүбү силердин? Так, саясатчыдан ырга эмне өтүп кеттиңизди айттым, зонада булардын отурганды айттым, Айдар менен Максим досум болгон жөнүндө айттым, аял алып жашай алган жагынышын ырдап билип атасың, жок андай эмес. Саясаттан ырсылга өтүп бечара болуп калды. Саясаттан ырсылга өтүп бечара болуп калды. Айтпай, бечара өзүңөрсүңөр. Ырсыларды бечара десеңер, аны ырсыларды. Ырсылар деген азыр карабайсың, гиф ойнотуп миллионерлер булар. Мен аны үчүн акча үчүн ырдап аткан жокмун. Для себя, для своей души. Ар бир адамды 70-80 киши көрсө, 300 эле хейтер, калган 69 миңине жагып атам. Ичигер күйсө туз чалагыла, жата калып муз чалагыла. Чыпалак ыплас осту боз чыпалак ошентип айтыптыр бүгүнкү бир интервьюда жүрөтко. Жумуртка ичирем деп, жумуртка ичирем деп. Мен ага колбаса солдурам. 28 см колбасам бар. Ошону солдурам да мен ага чыпалакка. Караоке ырдабайм, айтпайм, караоке эмес меники. Музыкальный центр, минусовкасы менен. Видеомдо эле көрбөйсүңөр, мээңер киши иштейби, мээңер. Ырдап атканда эле көрүнүп турат турбайбы? Телевизор под правой рукой калып калып атат постоянно. А мен микрофон менен видеокамерадан карап алып ырдап атам. Так, карантин тууралуу мен күчтүү 5 жыл чыдадым, силер слабый чумоосуңар, 2 айда кырылышып жинди болуп кеткен башыңардан кара болуп чыгып. Мен күчтүү үчүн 5 жыл чыдап отурам, домашний арестке. Так. Чыпалак тууралуу айттым.